Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар, каналдын көрөрмандары! Бүгүн 4-июль, мен Кара Суу шаарындагы Европа рядындамын. Индия тоникаларынын бааларын билип берем сиздерге. Канча? 800дөнбү? 800. Таза ХБдан, азыр жайга жакшы аба өткөзөт. Канча бул тоникалар? Булар индийский тоникалар болот, булар 1000 сомдон. Индия тоникалары 1000 сомдон экен. Размерлери кандай? Булардын размерлери 46, 48, 50, 52 болот. 46, 48, 50, 52 экен. Жалаң индияныкыбы? Бишкек Пашевда? Гуанчжоу болот. Азыр мен тартып аткан Индия. Гуанчжоу. Азыр Гуанчжоу. Төрдөгү эки көйнөк, эки чекедеги көйнөк Индия, ортодогусу Гуанчжоу. Мына кофта. Мына арбузный цвет индиябы? 300дөн. Канча сом ошол? Жок, ортодогу үчөө Гуанчжоу. 1000ден. Текшерип өтөйүнчү, эки чекедеги Индия, ортодогу үчөө. Мындан агы барбы? Мына жок экен. Канча, 1000ден дедиңиз, э? Мына 800дөн мына жерге чейинчи индийский. Только булар индийский эмес. Бул туникалар индийский экен, 800. Каерге чейин 800? Мына жерге чейин. Арбузный цвет көйнөккө чейин 800 экен. Гуанчжоунуку бар, арасында Турцияныкы бар да. А мыналар баардыгы индийский. Тырышпайт бар, кирбейт. Кирбейт дагы, тырышпайт деңиз. Кытайдыкы бар, андай эмелер бизде жок. Индиянын Гарантия бар. туникалары. Оптом дагы бересиңерби? Бизде основной оптом. Оптомбу? Оптом мыналарды канчага бересиңер мына? Булар 800дөн бар элечи. Кыргызда 800дөн. Розницага кандай? Розница иногда сатабыз, а то бизде оптом ала кетет. Канча эми розница канча кымбат болот? Розница 100 сом кошуп коюшубуз мүмкүн, а то биз основной оптом болгон үчүн оптом эле баа беребиз. Розница 100 сом кымбат экен да. Буларчы, мына оранжевый, ак? Булар эменики. Мына экөө Турция, мына Пекиндики. Мына Турцияныкы. Вот аралаш да эмчи бул жердечи. Булар штапелдер таза. Штапель. Фабричный, прям фабрикада иштешебиз. Анан мына баардыгы. Мыналар, э? Мына вышивка менен турат го. Вышивка менен. Бар элечи. Индияныкы 1000 сом дейт. Булар дагыбы? Жок, бул жактан. Мыналар кара, оранжевый, арбузный канча? 1000ден. Баары эле 1000ден экен да почти. 46дан 52ге чейин дейт. Оңбойт, кирбейт, аябай денеге жагымдуу дейт сатуучу кыз. Гарантия, сапатына гарантия бар дейт. Өзүң кийип көргөнсүң. Блузка барбы? Канчадан? 400 сом. 400 сомдон. Булардын размери 46дан 50ге чейин бар. Жок, 44төн 50ге чейин бар, анан 50, 48ден, 50дөн 56га чейин бар. 50дөн 56га чейин. Канчадан булар? Большемеркалар 450, кичинекей эмелери 400дөн. Кичинекейлери 400, большемеркалары 450 дейт. Бул футболкалар болсо эмеден. 350. Подростковыйбы? Жок, взрослый. Взрослый. Бизге ылактар да барбы? Жок, андайлар жок, алар эми келет да. Азыр эми бизде баягы ороңондор көбүнчө алышат да мындайларчы. Ороңондор. Булар бизде пуло кете берет, ороңондор алышат кышында, эми биз ошондор ичинен кийин алышат. Бул жакта. Барсызбы мага? Булар канча? Булар 350дөн, Гуанчжоу. 350. Мына Турцияныкы 700дөн. Мыналар 700дөн. Аябай качествосу жакшы булардын дагычы, вышивкалары өтө сонун басылган да. Сонун басылыптыр. Оптомго канча дедиң? Оптому 700дөн. 700дөн. А розницасына 100-150 сом кымбат дейт булар. Буларчы, мына көйнөктөр канчадан? 800дөн экен. Көк, жашыл, оранжевый, ак. 800 сом дейт. Анау немелер келбедиби, тазалагандар? Бизде чыккандар өткөн болгон үчүн кийгизбейбиз да. Көйнөк жок. Көйнөк чоң размер. Сизде. Индийский же, мына индийский 800 сом. Мына Гуанчжоунуку же, 350, 300, 350, 350, мына 550. Булар эменики, Турцияныкы, 700дөн. Муну айттым силерчи. Мына арасында 800дөр да бар эже, мына 800. Кайсылар? Мына менен мынучу 800. Көк менен розовый ба? Эки, үч, эки көк, бир розовый, калгандары баары 1000ден.